Саламатсыңарбы, балдар! Биз биринчи кезекте бири бирибиз менен амандашып алалы, э, балдар. Кандайсыңар, жакшы жүрөсүңөрбү? Бүгүнкү маанайыңар кандай, балдар? Азаматтар, бүгүнкү биздин өтө турган темабыз — алтын күз. Балдар, мен силерге күз жөнүндө бир нече маалымат бере кетейин. Балдар, күз мезгилинде асман боз түскө айланып, күндүн ысыгы кетип, салкындайт жана жылуу болуп калат экен. Асманда, балдар, булуттар пайда болот экен. Жерге күзгү майда жаан жаап турат экен. Ал эми бактагы жалбырактар болсо түстөрүн алмаштырат, жалбырактары жерге түшө баштайт. Ал эми келген куштар болсо жылуу жакка учуп кетүүгө даярданышат. Ал эми кээ бирки жаныбарлар, тийин чычканга окшогондор, кышкыга даярданышат. Ал эми адамдар болсо жылуу кийинишет, анткени жаан жаап, күн суук боло баштайт. Күзүндө баба дыйкандарыбыз түшүмдөрүн жыйнашат. Күз мезгили түшүм мезгили болгондуктан. Балдар, силер билесиңерби, жалбырактын түсү эмнеге өзгөрөт? Жалбырактын түсүнүн алмашышы — бактардын кышкыга даярдана баштаганынын бир белгиси. Күзүндө күн кыскарып, бактын ички сааты жалбырактарга суу жана азык заттар менен камсыздоону токтотоор убак келгенин билдирет. Мына, балдар, күз мезгили жөнүндө бир нече маалымат бере алдым деп ойлоймун. Эми күз мезгили жөнүндө ыр саптарга берели. Күз келди, берекелүү күз келди. Айыл алма жыттанып, ак буудайдын данына кампа толду ышкалып. Жалбырак. Жалбырактын түрү көп, бири жашыл, бири көк. Күз келгенде саргайып, сабагынан күбөлөт. Алма. Мен алмамын, алмамын, бакта өсүп калганмын. Жесең тоюп каласың, шекер татыйт таңдайың. Мына, балдар, төмөндөгү ыр саптарды үйүңөрдөн жаттап келип айтып бересиңер, балдар. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайлы. Кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин сак саламатта калгыла.